Ассалому алейкум, урматтуу мал чарба көрөрмандары, каналыбыздын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Экраныңыздарда ушул тизилип турган жалпы саны 15 баш уйлар сатууга чыгып жатат, туугандар. 150 000 сомдон баштап 210 000 сомго чейин. Баалары өтө жөндүү, музоолору эркек, мыкты музоолору менен дагы бар. Көрүңүздөр, мына көрүнүп турат. Бүгүн 3-август 2026-жыл, туугандар. Бул уйлардын адреси Чүй облусу, Кемин району, Быстровкада. Мынакей, эркек музоолору менен жайлоодон түштү дейт тууганыбыз. Көрүңүздөр, ээсине чалыңыздар, алам дегендер болсо. Доставкаларды уюштуруп берет, достор. Анда бир чекеден маалыматты берет, угуңуздар. Ассалому алейкум, урматтуу жаамат, урматтуу группанын катышуучулары! Бүгүн 2-август 2000. Сатыкта ушундай уйлар, кооз торпоктуу уйлар. Анда эмесе, могу күрөң уйдан баштасак. Бул төртүнчүсүнүн тууганына 3,5 ай болуптур, жайлоодон түштү. Торпогу эркек, жакшы торпогу аябай. 3,5 айлык торпок. Мынакей, арка задоктору дагы күчтүү. Уй азыр только эмет да, торпок 4 километрге иштейт. Уйдун кайра качканына бир айдан ашып калыптыр, кайра букадан токтоп алган. Так, бул таргыл болсо, бул да төртүнчүсүн тууган. Мынакей, бунун торпогу уже почти 5 айга жакын, 4,5 айлык. Уже бул отулуп, сүттөн чыгып калды, чөп жейт, жем жейт, уже отулуп калган торпок. Уйдун азыр күнүмдүк суточный сүтү 10 литрга чейин да. Жемдери аябай жакшы. Моундай болгон таргыл уй. Желиндери мынакей, саалгандан кийинкиси, саалгандан чейинкисин тарта албай калдык. Мынакей, төрт желими тең аябай жакшы да, бирдей. Мынакей, каналдары. Негизи өзү бир туугандан кийин 17-18 литрга чейин берип жүрчү дейт ээси. Уй кайра 3 ай бооз, кол салынып текшерилди, бооздугуна кепилдиги бар. Так, андан кийин могул сары уй. Бул сүттөн чыкканына, байыганына ровно бир жума болду. Бул жакын бооз, 1,5 айга жетип жетпей туйт. Мынакей, желиндери. Саны узак уй да бул. Музоосу мынакей, тирелип эле турат. Бул букадан эле чыккан, 7,5-8 айга жакын бооз. Так, и могул кашка, бул өтө мыкты уй. Азыр бир 7 айдын жүзү болуп калды бооздугу. Мынакей, бул да сүттөн чыгарып атабыз уже, атайын сүттөн чыгарып байытып атабыз. Негизи 20нын тегеретесине сүт берип жүргөн уй. Торпогу уже 8-9 айлык. Торпогу жок уйдун өзү эле сатылат. Сыны аябай жакшы уй да. Булар баары жайыттан келген, жайлоодон келген уйлар. Так, могул кашка үчүнчүсүн туйт, могул төртүнчүсүн туйт, булар төртүнчүсүн тууган уйлар. Эң кызыгы баасы. Баасы могул күрөң уйду торпогу менен 175 000 сом болсо берем. Торпогу эле, кудайым буюрса, жазында өзүн өзү актап коет. Уй кайра бир ай, 1,5 айлык бооз, букадан чыккан. Так, бул болсо мынакей, энеси менен 215 000 сом. Дагы бир аз түшүп берем. Уй еще 3 айлык гарантиясы менен бооз, кол салып текшерилген. Так, бул сары уйдун болсо баасын 190 деп сурап атам. Кашка уйду болсо 210 деп сурап атам. Бунун 6,5 ай деп эле айтайын, 6,5 айдыгына бооздугуна кепилдик, буга 7,5 айдыгына бооздугуна кепилдик. Андан сырткары, жаамат, ушундай болгон 11 баш уй сатылат. Так, булар баардыгы тең жайыттан, жайлоодон чоң торпоктор менен келген. Негизи туугандарына уже 6 ай, 7 ай ушундай болгон. Поголовно баары тең текшерилди. Алды 5 ай, аркасы где то бир 2,5-3 айлык бооз. Биякта бир үч эле баш: могу бирөө, могул жаткан экинчиси, анан кийин могул үчүнчүсү. Үчөө бир 5-6ны тууган уйлар. Калгандары бүт бирди, экини, үчтү тууган уйлар. Уже булар полный байып, азыр сухостойдо эле турат, торпокторунан бөлүндү. Биякта швиц бар, ала тоо бар, симментал бар, өзүбүздүн жергиликтүү кыргыз породасында уйлар бар. Булар любой жайытка чыгат. Эң кызыгы баасы. Ушул катарда 11 баш уй турат. Эгер 11 баш уй менен ушул төрт баш уйду да кошуп алам десе, оптом 150 000 сомдон беребиз. Оптом, бир бөлбөй, бирден, экиден эмес, 150 000 сомдон оптом берилет. Эгер бирден, экиден тандап алам десе, 120 000ден башталып, 210 000ге чейин малдын любойун тандап алсаңыздар болот. Бул 11 баштын торпоктору жок, өздөрү эле сатылат. Жеген ичкендери бүт жакшы. Уже эт алып, кадимкидей сонун болуп калышты, өңдөрү чыгып калышты. Малдардын эч кандай айыптары жок. Болгону ушул сарай боюнча бир уйдун, ушул уйдун эле бир эмчеги мастит болуп, иштебей калган. Калган бүт баарын желиндери иштейт. Могул эки тиш кунажын, могул төртүнчүсүн туй турган, үчүнчү туут, алтынчы туут, төртүнчү туут, төртүнчү туут, экинчи туут, алтынчы туут, биринчи туут, үчүнчү туут, могу да бир бешинчи туут. Булардын бойлору 1,27, 28тен баштап, могу 1,35ке чейин барат. Өзүбүздүн жергиликтүү кыргыз уйлардан бар. Бирок баардыгынын торпоктору мыкты, действительно сонун торпокторду берет. Уйлар отдельно сатылат. Ушул 11 баш уй. Эгер торпокторун да келип көрөм дегендер болсо, торпоктору ар жакта байланып турат. Полный 11 баштыкы тең келип карап, анан алып кетсеңиздер болот. Адресибиз кеминде, Быстровкада. Общий сатыкка 15 баш уй чыкты. Эгер 15 баш бүгүнөн алам десе, 150 000 сомдон берип салам. Эгер жок, тандап алам дегендер болсо, 120 000 сомдон башталып, 210 000ге чейин малдын көлөмүнө, малдын турушуна карата баа коюлат. Кызыккандар болсо, сурай бериңиздер.